он эки сұлтаны султаны олған, рамазан айы ичинде миң бир айдан жакшыраак болған кадыр түнү болгон жана кудай тааланын сөзү курани каримдин өзі түшкөн ай hmm. мен угармандардын бардығын алгач кирип келе жаткан рамазан айы менен куттуктайм жана келерки жылы рамазан айында да ушинтип бири бирибиз менен баарлашып күнгө алла таалам жеткирсе экен yeah. рамазан айы кедей менен байларды теңдештирген ай Араздаштандық андарды элдештирген ай жетім-жесір мұқтаждарды қуандырған ай жақшылықты ұландырған ай рамазан айы рамазан айы бұл ден солықтың гарантиясы мына ушундай ай адам денесінің бір айы бойы тынығып ала турган ички күчкі қайра күчкө тұрған айы мына ошондуктан рамазан айы бул он эки айдын султаны болгондон кийин аллах таала өзүнүн хадиси худисинде келтирип атат орозонун сообун мен берем демек рамазан бул аллах үчүн тутулат калган намазыбыз өзүбүз үчүн ажылыгыбыз умрабыз өзүбүз үчүн зекетибиз үшүрүбүз садакабыз өзүбүз үчүн бирок рамазан аллах үчүн караңыз кандай улуулугу мунун собун периштелер санай албай калган учурда аллах эмне деди мунун соын мен берем мен санайм силер эсептей албайсыңар дейт демек рамазан айы ушундай ай бул айда жин шайтандар колу бутунан кишенделген ай бул айда ә, дозоктун эшиктери жабылган ай жаннаттын эшиктери ачылган ай жана иткумиана тагыраагы тозоктон азапталып аткан пенделеринин куткарыла турган айы жана жөнөкөй эле нафил кылган намазыңыз парыздын тапкан сообундай сооп табыла турган ай орозолуу mm. адамдын жөн эле аллах жөнүндө ойлонуп жатуусунун уктоосунун өзү дагы ибадатка тең болгон ай демек mm. мына мындай айдычы колубуздан берекелүү айды жөн гана өткөрүп ийбейли деп угарманга кайрылам mm. өзгөчө угармандардан кайрылам бул рамазан айында ооз ачарга чейин уақыт баралі деп телефон чукуп жөн эле жатпасак интернет видео көрүп жөн эле мен угармандан суранам башка 11 айда билгениңди кыл башка 11 айда каалаган кино каалаган сериалыңды көр каалаган тикток каалаган гифиңді өткөр 11 айда басқа 11 бир айда билгениңди кыл бирок мынабул рамазан айында келиңиздер интернетиңди башкаңды кое жа, көбірек ибадат көбірек құран, көбірек садақа көбірек жақсылық көбірек зикир көбірек ушул куран менен